Себеби 9-га чейин обязательный окусын депчи. Азыр бир частный мектеп иштесе, ошол мектепте 400 миң почти окуучулар акчага окутуп атат, ошол эле өзбектер. Себеби ал жерде орусча окутат. Мектептерди кыргызчага өткөрүш керек да. Өзбектер өзү макул ошол кыргызча бололу, башка кыргызча окуйт деп. Даже ошол жерге кошумча кыргыз мугалимдерди киргизбей атасыңар. Проблеманын бардыгы жерде болуп атат да, тарбия жок. Анан эмне болуп атат? Ошол кыздардын бардыгы медресеге баратат. Медресеге барганда медресе айтты, сен эркектин көзүн караба, жерди карап отурушуң керек. Башыңа урса да башка сен аялсың депчи. Баары 2-чи, 3-чү аял кылып берип атат кыздарды. Барып көргүлө Арман районунда ачык. Даже мамлекеттик кызматта иштегендер официально 2-ден 3-ден аял алып атат. Аны караган киши жок. Жергиликтүү бийлик бир эчесин айткан жок. Маселенин баары ушунда болуп атат. Жок, именно мен айтып атканым баягы балдардын, мектептеги окуучулардын барбагандарын ачык болгон. Мен просто өзүм район боюнча айтып атам, бала голосование болбосун депчи. Экинчи маселе, мына милицияны айтып атабыз, баягы туура Каныбек Капырович айткандай, сиздерде жесткий баягы жок болгон үчүн уголовный иштер аягына жетпей калып атат да. Мамлекет тарабынан ошол жабырлануучу аялдарга мамлекеттик адвокатты бериш керек анда. Себеби күчтүү адвокаттар бардыгы эркектер тарабында, зордуктаган кишилер тарабында болуп атат. Мына Кара Суу районунда жакында бирөө каза болгон, эксгумация кылып, сот чечими чыгарып башка болду. 6 айдан бери милиция экспертизаны бүтүрө албай атат. Бүтүрбөйт да. Себеби экспертиза кылыш үчүн Бишкекке алып келиш керек экен. Бишкектен эксперттер барганга командировочный жок экен. Ошону менен чечилбейт. Мен мына мадам Мусаевичке айттым, анан ошолор бул жактан жардам берип атат, милиция барып келсин. Просто маселе көңүлдүн бурбаган. Эгерде ушундай маселе менен чыгып калган маселе болсо, эгерде ошол жетекчи катып контролго койсо, силер 5 күндө эле чечесиңер бул маселеничи. Себеби тигинин туугандар келип айтып атпайбы, коем, өлгөн өлүп кетти, аны көмүп койдук. Башка болду, эми бул жагын тегеле коелу десе, начальник милиция да ошого макул. Прокурор да ошого макул сурабайт. Эмне үчүн муну силер 6 айдан бери, 6 ай эксгумация кылган, 6 айдан бери жатканын ойлобойсуңарбы? Маселенин баардыгы ушунда болуп атпайбы? Аягына бир дал эгерде ошол жерде бир башка эки предприниматель бири-бирин арызга берсин, тим эле жатып калып түнүгүн иштейсиңер. Ошонун бирөөнөн бир акча алып калайын, башка кылайын депчи. Бирок мондай именно эл үчүн, жабыркаган үчүн кылайын деген маселени ачык таштап коюп атасыңар. Отчетту жакшы жазасыңар. Мунун маселеси жок. Бүт башка. Но бирок именно ошо жабыркагандар боюнча кенен бир маселени жүргүзгөнүңүздөрдө ошол жерде эл көрүп атат да. Эч ким ошондой жоопкерчилик жок экенинчи. Маселенин баары ушунда болуп атат да. Анан мына өкмөт тарабынан айыл өкмөттөр менен бир дагы бир мындай жыйын өткөнүн, башканы көрбөй атабыз да. Канча коллегияга өткөргөн өкмөт баягы вице-премьерлер барып атат, министрлер барып атат. Ошол маселелерди киргизсеңер болот да ошол жердечи. Жок, жөн эле бир мектепти ачканды бир кортеж менен 15-20 мыңар барасыңар, ал жерден лентаны кыркасыңар, кайтасыңар. Ошол жерде элге хотя бы кичине болуп аткан шартта бир түшүндүрүштөр жүргүзгүлө. Маселенин баары мен ойлойм өкмөттүн өзүндө болуп атат. Себеби жергиликтүү кеңештер менен, жергиликтүү айыл өкмөттөр менен иштер жүрбөй атат да. Ошол үчүн мына азыр биздин негизги сунуш, мен ойлойм Каныбек Капырович айткандай, күчөтүү маселесин УПКнын бардыгынчы. Ошол боюнча документтер, булар тезирээк сунуштарды киргизсе, ошону ишке ашсак. Экинчиси, мен ойлойм ушу чечимде баягы жергиликтүү айылдык кеңештерге, айылдык округдарга бир ушул маселени элдин арасында курултайларды өткөрүп, башка иштерди жүргүзүш керек дегендей бир сунуштар